Ким эгерде кайсы эркек аялына мойын сунуп калса, аялына башиып калса, ал иши бүттү. Ал сөзсүз кор болот ал. Аны аял сөзсүз кордойт, төбөлөйт, тепсейт. Аны эч кимге барар болбойт. Ал никте болуп калат. Ошондой аялдар көбүнчө кыянат кылат. Башка эркектер издейт. Эркектей болбой калганда алыс болуп. Ошо аял уже чыныгы эркек издейт да. Мисалы эркек аялдын эмеси психологиясы дайыма bir күчтүү бирөө болсун дейт да. Анан эгерде эркек алысырап калса, ага багынып калса, ал сөзсүз түрдө башка эркекти издейт. Күчтүү эркекти. Ал барып түптүз эле барып кыянат кылбаса да, ошо жалпаңдап, жагынып башка эркекке. Ошентип баштайт да. Мына ошон үчүн урматтуу эркектер түшүрбөгүлө. Өзүңөрдүн даражаңа түшүрө турган кыймыл кылбагыла. Мына биринчи күндөн эле баштап, мына биринчи эле тойдо отурасың, той отурганда эле силер аны жанагындай падышадай кылып сыйлап атсаңар, бул уже пас түшүнөр уже. Түшүп баратасыңар. Вот жанагындай жалпаңдап келип, колун өбө калбагыла, тапочкасын бере калбагыла. Ал эркектин эмеси эмес ал. Бул эркекти пазында турган. Даражасын түшүрө турган нерсе. Силер келип жентельмен болбогула. Көрүңөр, мына Французда жентельмен болуп, бүт аялдар бузулуп кеткен. Барып машинаны келип ачак алып, анан кийин келип көтөрүп, аны. Андай кылбагыла. Башынан баштап хозяйинде жүргүлө, хозяйинде.